Ассаламу алейкум, урматтуу көрөрмандар, урматтуу жылкы сүйүүчү достор, үзөңгүлөш агайын, бир туугандар. Бүгүн 2026-жылдын 13-июлу, Жалал Абад облусу, Чолок Терек айылы, белгилүү бандиттердин чабандестери, бандит деген аттарды чабып жүргөн Абдыкалык Балбан акебиздин үйүндөбүз, эң кичине экөөзү Абдулланын үйүндөбүз. Кудай буюрса, бүгүнкү жайкы улака Кызыл Үңкүрдөгү, Арсланбаптын үстүн жагындагы Кызыл Үңкүр деген жайлообундагы жайкы аламан улака. Кудай буюрса, ушул аттарды даярдап атабыз. Бул азыркы Абдыкалык акебиз чабып аткан бандиттин бел балазынын шериктери болот экен, үкөлөрү болот экен. Бири Алтымыш, кулагы тамай, мүнөзү өтө жош дейт. Кудай буюрса, азыр Урмат балбан муну токуп даярдап атат. Улагын да, кудай буюрса, азыр көрөбүз барып. Урмат балбан, ассаламу алейкум! Кандай, үкөм, соңуң жакшыбы? Бүгүн ушул атты чабасың да, машалла. Ушул ат менен дагы кайсы ат барат? Азакам аты. Анан Польшада барат экен, а Польшаны ажекем өзү мындай минип турганга эле салынбайт, а? Иншалла. Бир аз бар экен, бул семиз экен, а? Семиз, минип турган. Ооба, мынакей, машалла. Аскар өзү берди. Бияктагылар өспүрүмбү, Урмат? Кайсы аттын балдары? Золотойдун. Машалла. Золотой 2024 коюлду беле? Мен келип тартып кеттим эле го жайлоодо. Ошондо коюлган, а? Карышкыр экөө коюлган, а? 25 коюлду. А, 25. 24 коюлду. Ошондой. Келсем, үйүрдө жүргөн экен да. Карышкыр экөө коюлган экен, а? А, машалла. Карышкырдан кулун түштүбү, түшпөдүбү? Ушудан түштү, бир эле түштү. Бирөө элеби, а? Машалла. Мынакей, достор, азыр Абдулла укем ушу мурунку эски үйүн бузуп, жаңы үйдү салып атыптыр. Эки этаж кылып. Кудай буюрса, ушул үйлөрдө тойлорго келели, иншалла. Мынакей. Абдыкалык экем көбүнчө кара байыр менен иш кылат. Кара байырга басым кылат. Эл Польша кылса, мен да бир Польша кылып коеюн деп атайын ушу көк атты, темир көк атты алган экен. Польша экен, жаңазы. Бүгүн ушул кара экем ушуну минип турат экен. Аллах таала насип этсе. Достор, бул сарайдан өтө алдыңкы, Жалал Абад облусу боюнча эң алдыңкы кыргыз жылкылары, кара байырлар чыккан берекелүү сарай, машалла. Эми, кудай буюрса, мына эми Польшаны да кылып коюптур атайын ушул кара экем Абдурахим кара эке минип турсун деп. Абдыкалык акебизден кийинкиси ислам университетте сабак берет. Ошол инизи минип турсун деп атайын ушуну алып коюптур, машалла. Абдулла балбандын жаш өспүрүмү, төбө сары. Мынакей. Бул жаш, а? Урмат? 4 жаш. 4 жаш болдубу? Машалла. Мынакей, курукта турат. А бул жерде болсо жаңы эле үйүрдөн келиптир, бир жума болуптур. Атактуу бандит. Машалла. Кудай буюрса, эми октябрга чейин жемди жеп, формага келет. Абдыкалык акебиздин чабып турган атактуу бандити, машалла. Өзүбүздүн кыргыз жылкысы. Улчан даярдап атат, урматтуу балдар, мынакей. Мунун газы өтө тез тез дейт го, полшалар көбү оор болот дейт, бирок Абдулланыкы өтө тез дейт, ажеке. Машалла, Абдулла полбон да, кудай буюрса, эски үйдү бузуп, жаңы салып атыптыр да. Кудай кааласа. Аллах таала насип этсе, эми ушул жерге тойлорго келели, а. Кудай кааласа, үйлөр бүтсө, тойлор берет. Иншалла. Мынакей, достор, кудай ооматыбызды берип, бүгүн жакшы ойноп келели. Аллахка ушу Аллахым жаман барып, ушу улактарды да жаман ойноп туруп чаап Кары. кетпей, Аллахым кусмат берсин, ушу көпчүлүктөрдүн катарында бөлө кыздан сактасын, жаман көздөрдөн сактасын. Аллахым жаман ойноп күлүп чаап, улактарыңарды кайра жаман келип калышыңарды Аллахым насип кылган болсо, ооматыңарды берсин. Аллаху акбар, рахмат.